Азирети Абу Бакырдын бир кызматчысы бар эле. Анан ошол кызматчысы ушундай бир аларга келишим түзүлгөн: ал чыгып иштеп, анан ошол жанагы көчөдөн тыйын таап келип, ошондон Азирети Абу Бакыр мындай бир тамак жегенге колдончу, анткени анын сатып алган кулу болчу. Ал убакта кул ээлөөчүлүк доор, урматтуу бир тууган, орун алып турган. Анан күндөрдүн бир күнүндө мына ошол кул келип, тамак аш алып келди дагы, анан кийин Азирети Абу Бакырга ошону берди, урматтуу бир тууганым. Анан айтты: «Мына ушул тамакты, – деди, – мен сага келе элек убагымда, жахилият доорунда өзүм көз ачык деле эмесмин, бирок бир адам суранып калгандан көз ачык болумуш этип, сенин тагдырың кандай болот экен, мындай болот экен, сен деген тигиндей болот экенсиң деп, ошого бир некелерди мындай бир жобурап берген элем. Эми тириликтин айынан ошого бир неке сүйлөгөн элем. Азыр тобо кылгам, андай иш кылбайм. Бирок ошондо тигил мен ага көз ачыктык кылып берген адам мага тыйынын бербей кетип калган экен. Ошол мени көчөдөн бүгүн көрүп калып, ошол менин колума ошондогу сенин акыңды берди эле», – деди. «Мына ошондон жедиңиз», – дегенде, Абу Бакыр колун оозуна салып, курсагындагы бар нерсенин баардыгын, урматтуу бир тууганым, чыгарды. Анткени бул шубха, күмөн болуп калган нерсе, арам болуп калган нерседен колдон келишинче, урматтуу бир тууганым, сакталыш керек. Андан сырткаркы Азирети Ахмад ибн Хамбалдын өзүнүн бир жакшы окуясы бар. Анын бир сыр челеги болуп, анан Мекке шаарындагы бир дүкөнгө ошол сыр челекти эмне таштайт. Таштап, урматтуу бир тууганым, анан ордуна эмне, ошол буюм алат, залогго чагасын таштайт да: «Мен сенден бир буюм алып турам, тамак аш алып турайын, акчам жок эле, бирок акча бергениңде мен чакам алам», – деп. Анан имам Ахмад бин Хамбал жанагы акчасын таап келип, карызын төлөйүн деп сураса, тиги магазиндин ээси, дүкөндүн ээси бир чака чыгарып туруп, эки чака чыгарып туруп: «Ушул экөөнүн кайсынысы сеники? Мен сеники экенин билбей калдым, экөө окшош экен. Ушуну ал, таанып ал чакаңы», – дегенде, имам Ахмад бин Хамбал чаканы тааный албай калат дагы: «Жок, мен чаканы тааный албайм, бирөөнүн чакасын алып албайын», – дегенде, тиги дүкөнчү айтат: «Имам Ахмад, – дейт, – мен сенин чакаңды так билем, сенин чакаң муну болгону, мен сага сени тааныйм экен деп гана айттым элем, чакаңызды алыңыз», – дегенде: «Жок, мен күмөндөнүп калдым, ошол чака сага калсын, челек сага калсын», – деп, урматтуу бир тууганым, басып кеткен эле. Ушуга окшогон окуялар имам Абу Ханифанын учурунда дагы кездешет. Такыбалык боюнча ал айтат: күндөрдүн бир күнүндө кездеме алып келишет. Кездеме алып келип, анан имам Абу Ханифа кездеме сатчу, анан дүкөндө балдар иштечү. Анан айтат: «Могу кездеменин түрмөгүнүн ичинде бир айып бар экен, ушул айыпты айтып саткыла», – дейт. Анан жанагы балдар алаксып кетип, жанагы көп товардын ичинде айыбы бар кездеме сатылып кетет дагы, имам Абу Ханифа келгенден кийин эмне болду десе: «Устаз, имам, биз ошол айып бар кездеменин айыбын айта албай сатып жибериппиз», – дегенде, Абу Ханифа ошол күнкү болгон жанагы кездемеден түшкөн пайда эмес, балким ошол күнкү болгон тыйындын баардыгын садака бергенге буйрук бериптир. Анткени ошол жерде, урматтуу бир тууганым, эмне, жанагы шубха, күмөндүү арам оокат кошулуп калбасын, биз айыбын айтпай сатып жибергендиги үчүн арам болуп калып кошулуп калбасын деген менен деп, деген шылтоо менен, деген кине менен, деген жүйө менен ошол күнкү пайдасы эмес, балким капиталдын баардыгын садака чыгарганга буйрук бериптир дейт. Башка бир убакыт ошол Абу Ханифанын убагында, урматтуу бир тууганым, ошол кой уурдалды дейт. Козу уурдалып, кой уурдалып кетти деген сөз чыгат да. Анан кийин ошол козу уурдалып кеткен козулардын кой канчага чыгып өлөт деген пикирин Абу Ханифа билип туруп, ошол уурдалган козулар картаң болуп өлүп калганга чейин базардан эт жебей турган, койдун этин жебегенге касам ичкен деп айтышат. Анткени ошол уурдап алган койду союп базарга чыгарса, ошону Абу Ханифа жеп алган болсо, анда ошондон дубам кабыл болбой калат, мен такыбалык кылайын, шубхадан алыс болоюн деп, ошол быйылкы козу, уурдалган козулар эң чоң канчага чыгат, мисалы үчүн 15ке чыгат десе, 15 жыл бою ошол жердин базарынан койдун этин жеген эмес деген риваяттар айтылат. Мына ушул, урматтуу бир тууганым, мына ошол эмне, жанагыдай такыбалык деген сөз болот.